Алай районунда 3 кишини кармап алган айыл тургундары аларды бала урдугуга аракет кылды деп айыптап, ур тепкиге алып жаткан видео социалдык тармактарда жана мессенджерде тарап жатат. Видеодо 3 киши дутук жана дүлөй экенин түшүндүрүүгө аракет кылып жатканын көрүүгө болот. Бирок жергиликтүү тургундар ишенбей, аларды сабаганга аракет кылышкан. Ош облустук ички иштер башкармалыгы окуя 28 апрелде Алай районунун Корул айылында болгонун билдиришти. Кайрдан келдиңер, кайрдан келдиңер. Кайрдан келдиңер? Мас сүйлөйт. Эй, жаш балдарды эмне кыласыңар урдап? Кой берди. Эмне келди? Эмнеге келдиң? Эй, эмнеге келдиң? Жаш балдарды эмнеге урдайсыңар? Аталган айылда жашаган кичинекей бала аны акча берип алдап, урдап кетүүгө аракет кылгандар тууралуу айтып берген. Морожный алып кеперем. Морожный алып кеперем 4-та дедиң эле, азыр кайра жөнлө мүнтмит деди деп отасың көрдүңбү сен аны эки кол сүйлөп койду. Эми азыр ол менен берке-берке, берке-берке деп айтты дейсиң да, бир туруп айтпай эле мүнтти дейсиң. Берке-берке деп мүнтмит койгон. Морожный алып берем деп сүйлөгөн эмес, а? Сүйлөгөн эмеспи? Ошону чындап айтты, майлыбы? Берке деп точно айтканбы? Мүттүбү берке деп мен кара таш менен урганыңда түшүп сүйлөдүбү таш менен ким урду дедиби деген жокпу машинага түштү сураныүлөшпөтүрдүмүттү ортодон келген таттап дебейт а укук коргоо органдарынын өкүлдөрү таяк жеген кишилер чынында эле дүлөй экенин аныкташкан. Аталган факты жоруктар жана кылмыштардын бирдиктүү реестрине катталып, жергиликтүү тургундарга карата кылмыш жаза кодексинин 266 беренеси бейбаштык боюнча сотко чейинки тергөө амалдары башталды. Социалдык тармактарда кичинекей бала тууралуу видео тарап, ал Жумгал районунун Кайырма айылында жоголгон бала болгондугун жана анын органдарын алып ичин тигип сууга ыргытып жибериптир деген билдирүүлөр болуп жатат. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы бул билдирүүлөрдү чындыкка дал келбей турганын маалымдады. 2019 жылдын 19 апрелинде саат 17:30 чамасында Жалал Абад облусунун Базар Коргон районундагы Акман айыл өкмөтүнүн Жаң Акман айылынын тургуну 2014 жылы туулган наристе дайынсыз жоголгон. Анын жансыз денеси 26 апрель күнү табылган. Видео ошол учурда тартылган. Мындай чындыкка дал келбеген маалыматты таркатуу мыйзамга дал келбестигин эскертебиз деп билдиришти аталган түзүмдөн. Алай районунун Ташкуроо айылында 2 унаа кагышып, 2 адам каза таап, 4 адам ооруканага түштү. Бул тууралуу маалыматты Ош шаардык ички иштер башкармалыгына тастыкташты. Маалыматка караганда кырсык саат 11:30 чамасында болгон. Анда Deo Matiz үлгүсүндөгү унаанын айдоочусу Гүлчү айылынан Ош шаарын көздөй келе жатып, башкарууга ээ боло албай калган. Унаа карама каршы багытта келе жаткан Honda Odyssey үлгүсүндөгү унаа менен кагышкан. Натыйжада Deo Matiz унаасындагы жүргүнчүлөрдөн 2 адам жаракатынан улам мерт болушту. Ал эми 2 унаанын айдоочулары жана 2 жүргүнчү Алай аймактык ооруканасына жеткирилген. Окуя боюнча Алай райондук ички иштер башкармалыгы тарабынан тергөө иштери жүрүп жатат.